Эки гана нерсе бар, эл суранган, ушуну эске алыңыз, колуңуздан келсе, эртерээк эле чечип салыңыз. Биринчи жагдай бул азыркы күндө, сиз билесиз, эң актуалдуу эле маселе бул баалардын көтөрүлгөнү. Кайсы жерге барба, баардык жерде баа көтөрүлдү. Мал да көтөрүлдү, тамак аш, күндөлүк керектелүүчү жарак дейбизби, көк деле көтөрүлдү, чөп деле көтөрүлдү, карапайым калктын кан басымы да көтөрүлдү. Көтөрүлбөгөн бир гана нерсе калды, бул кыргыздын намысы көтөрүлгөн жок да. Ушул өңүттөн айтканда, Таласта туугандар чалып атат, Таласта сүттүн баасы түшүп кетти. Баардык нерселер көтөрүлсө, 20 сомдук сүттүн баасы 16 сомго түшүп кетиптир, а Чүйдө 26 сомдон. Биз алып аткан сүт 30-35 сомдон. Эмне үчүн мындай кескин түрдө түшүп кетти? Элдин эсебинен эки эсе пайда көрүп аткан ээн баштарды антимонопольный кызмат караш керек да. Айыл чарба министрлиги каякта карап жүрөт? Мына ушул эки жетекчиге тез арада чукул кайрылуу менен эскертиңиз, эмне үчүн баа түшүп кеткени боюнча аныктап чыксын. Экинчи маселе, мынагу Бишкек шаары менен Чүй областында жума намаздарга тыюу салып койду да, ковид коркунучу бар депчи. Ошол эле кезде базарлар, мен Унаа базарынын жанында жашайм, 10 000 адам Унаа базарына барат, 10 кишинин маскасы жок. Эми топурап баардыгыбыз эле тойдо жүрбөйбүзбү, тойлор курсат. Эми тойлордо маска кийген кишини көргөн жокмун. Эми элестеттиңиз, эки жаштын маска кийип свадьба өткөрүп аткан, андай болбосо керек да. Власть бийлеген кишилер деле маска кийбесе керек да менимче. Анан кийин андай боло турган болсо, анда тандоо болбош керек да. Азыр жума намаздарга тыюу салып койду. Эмне үчүн биз мыйзамга чакырабыз да, ыйманды качырабыз? Ушул нерсени фатва чечим чыгарышына муфтияттын санэпидемиология кызматы сунуш келтирген да. Андай болсо, баардыгына тыюу салыш керек. Болбосо мектеп менен мечитке тыюу салып, калган жерлерге барганда ачык кылып койгон, бул өзү туура эмес. Тойканалар, базарлардын баардыгы эле иштеп атпайбы. Анан акыркы маселе, бул эми ак халатчандардын арманы. Азыркы саламаттык сактоо министринин саламаттыгын бир текшерип койбойлубу? Текшере турган деле мезгил болду. Уу коргошу менен ушунчалык Кыргызстанды уят кылды дүйнө жүзүнө. Эми болсо кечээ Москвага барып келген президентибизди орус президенти менен уу коргошун жөнүндө сүйлөштү деп каранда калыптайт. Дагы жакшы, жана Эрбол деген бала азамат экен, 2 саатка жеткизбей апырт бекенин айтып чыкты да. Болбосо президент да уят кылмакчы, ушу уу коргошунду Москвага барып кеп кылыптыр депчи. Анан бул саламаттык сактоо министри боюнча ушул жерде 84 депутат токтом чыгарган, кызматтан кетирилсин деп. Эй, 84 добуш менен президентти кетирсе болот го импичмент менен, 84 добуш менен генеральный прокурорду кетирсе болот да. А эмне үчүн биз ушу саламаттык сактоо министрин кетире албайбыз? Эми баардыгыбыз деле тууган туушкандарыбыз бар, врачтар, жоро жолдоштор менен иштешкен, алардын баардыгы эле айтып атпайбы: «Эй, ковид кетпесе кетпесин, ушул комик кетсе болот эле», — деп. Ушуга чейин жетпедиби? Эми сегиз эле депутаттын сунушу менен кетирсек болот эле да. Эмне үчүн ушунчалык бул кишини? Рахмат, урматтуу.